Мен азыр карабаймын, мен жанагы мамлекеттик кызматта иштейби, чоң кызматта, кичине кызматта, өзүңүз көрүп атасыздар, урматтуу депутаттар. Мени азыр жаман көргөн кайсыл эле мамлекеттик органдын баары жаман көрөт меничи. Азыр ушул кызматтан иштеп азыр келатып, бир туугандардан дагы, туугандардан дагы, достордон, тууган уруктан, бала чака, жанагы жакындардан, баарынан мындай айтканда алыстап кеттим. Азыр мен эч ким менен сүйлөшпөйм, эч ким менен бир жака барбайм, эч ким менен отурбаймын, только ушу ишти гана кыламын. Анан кийин азыр көптөрү күтүп жүрүшөт, эртең сен да жумушуң бүтөр депчи. Ну чё, ошондуктан биз айтайын дегеним, УКМКнын арасы дагы ошондой. Бизде деле көптөгөн жанагы туура эмес иштеген кызматкерлерибиз бар, аларды привлекать этип атамын. Мына военный прокуратурага берип атабыз, камалгандары бар, бүгүнкү күндө камалып отургандары дагы бар. Жумуштан кетиргендерим уйма, например. Тазалайсыз. Тазалаганга мен милдеттүүмүн, это моя прямая обязанность. Так, хорошо.